Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 25 март 2023 жыл, туугандар. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун Куршап айылында мына ушул сатылуучу ат боюнча тартып көрсөтөбүз, туугандар. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Азыр мына ушул жылкы боюнча бир катар маалымат алып, көрсөтүп берели. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы. Ат сатып чыгардыңар. Ат боюнча бир катар маалымат берип кетели. Жашы канча болду? Жашы 3 жаш. 3 асый болду. 3 асый болуптур, туугандар, көрүңүздөр. Ден соолуктар кандай? Ден соолугу жакшы. Жакшы, мына көрүнүп эле турат. Породасы кандай? Породасы таза карабайыр. Таза карабайыр. Караңыздар, казыздары дагы жоон келген, өзү дагы жоон келген экен. Көкүрөктөрүн караңыздар. Ден соолугуна жооп, таза дейт мына. Таза. Буюрса. Боюн өлчөдүңбү? Жок, өлчөгөн жок. Өлчөгөн эмес. Жок. Жанына барып мындай көрөлүчү, боюн дагы канча чыгып калат экен. Уже биз колубуз өйдөгө карап көтөрүлүп калатат да. Эмнергечи? Бир 60тын өйдөсү, 1,65 чыгып калат го. Одан деле бийик чыгат дагычы. Мына. Булагы кандай? Булагы гарантия. Гарантия булакка. Булагына жооп. Үйүрүчү? Үйүрүнө хам жок. Үйүрүнө дагы жооп. Үйүрдө жүргөн. Ооба, жүргөн. Үйүрдө жүрдү дейт. Мына мындай бастырчы, басырын көрөлү. Мына бастыра бер. Басымынан да көрүп, баа бергендер бар. Көрөсүздөр. Үстү дагы толук экен көрүнүшүнөн. Кайтарып кой. Бурумдарын көрсөтүп койгун. Мына. Өзү табында экен да. Формасына келип, өзү дадил болуп калыптыр жаныбар. Жоон дагы көрүп турасыздар. Үстүн дагы мындай көрсөтүп коелу, сорлардын үстү дагы толо болуп, уже ортосунан дагы бөлүнө баштаптыр эле мына. Улака чабылдыбы быйыл? Ооба, чабылды. Чабылып эле жүрөт. Чабылып эле жүрөт дейт. Көкүрөгү дагы кеңир экен да. Мына артынан көрсөтүп коеюн, чат аягын басырып койгон. Чат аягынан да көрөсүз. Чат аягын дагы алып жүрүшү кеңир экен. Азыр бир журкатабыз. Ошо жогоруга чыгып туруп бир кой берип коесуң, а? На! Өй, жаныбар мына. Көрдүңүздөр да. Шамдагайлыгы шамдагай. Журкаштары жакшы экен, туугандар. Кайтарып кой дагы бир. Кой берип кой. Ассага. Жулунуп, жулунуп журкайт го жаныбар. Көрөсүздөр. Кызыккандар экрандагы WhatsApp связь номерине дагы байланышасыздар. Келип өзүңүздөр дагы минип көрүп, чаап көрүп дагы алсаңыздар болот, туугандар. Азыр келгенде баасын сурайлы. Баасыктарына дагы айыбы жок. Жакшы жылкы экен, туугандар. Тууган, эми баасын канча дедиң? Баасы 300 миң. 300 000 сом. Кеми болот. Кеми болот дейт. Сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Көрүңүздөр, ушундай жакшы таза кара байыр издегендер экрандагы номерлерге байланыша бересиздер. Көрүп турасыздар, сыны, көркү өзүнө ылайык, өтө сонун, жоон ат экен. Мындай дагы негизинен кем чыгат. Баасын дагы жакшы койду. Көрүп кызыккандар экрандагы WhatsApp связь номерине дагы байланыша бересиздер, туугандар. Мына ушундай бүгүн биз Куршап айылында сатылуучу мына ушул ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.